Саламатсыздарбы, ардактуу замандаштар, кымбаттуу кыргызстандыктар, амансыздарбы? Жалпыңыздарга кутмандуу кеч каалап, дагы да болсо сиздердин кызматыңыздарда, туугандар. Жумуштан келип, көпчүлүгүңүздөр телефонду кармап жатсаңыздар керек. Чайдын алдында конвойду көрдүңүздөр, биз да жолдон көрүп калып, чуркап келдик. Азыр сиздер менен чогуу чыгып, комбайн менен буудай оруп келебиз. Биз менен болуп туруңуздар. Комбайнга чыккандар, комбайнду мингендер арабызда чанда гана болсо керек. Чогуу чыгалычы, канеке. Кандай болот экен бул? Айтматов атабыздын чыгармаларында кайдагы комбайн, баары колдо, түшүмдөр жыйналса, азыр эми заманды көрүп жатасыздар, Кудайга шүгүр. Ар бир үйдө комбайн эмес, камыр жууруучу аппараттар дагы кездешет жада калса. Кандай болду экен? Биз менен болуп туруңуздар. Быйылкы түшүм, буудайлар, Кудайым береке берсин, кыскасы, Кыргызстаныбызга токчулук болсун, молчулук болсун. Чогуу чыгабыз, жүрүңүздөр. Көрүп жатасыздарбы комбайнды? Кандай иштеп жатат? Буудайлар көбөйө берсин. Азыр чогуу чыгабыз. Тиги башкарканаларын көрдүңүздөрбү? Ысыкты ысык дебей, суукту суук дебей, комбайн бузулуп калса билесиздер. Кандай күч менен, кандай мээнетти тырып этип оңдолушунучу. Ойбо, чөптөрдү кошуп алып таштайт го. Ал эптеп унатабыз азыр агабыздычы. Тетиги жигиттин атасы менен сүйлөшүп койдук. Азыр эми баласы менен сүйлөшүп ичкериге чыгабыз. Сиздердин кызматыңыздардабыз, туугандар. Чыгабызчы кана, комбайндын ичи кандай экен, каеринен буудай төгөт, каеринен саман төгөт. Көрбөгөндөр болсо көрөбүз, көргөндөр болсо эстеп коебуз. Кандай кыйынчылык менен тетиги ролдордун бурулганын көрүп жатасыздар сыртынан уже. Комбайн токтоду, туугандар. Жүрүңүздөр, чыгайлычы. Жумабек агабыз макул болду, комбайнга чыгып баратабыз. Азыр сиздер менен чогуу буудай оруп келебиз. Кеттик, канаке. Кетти. Ага, кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Жакшы. Ысыкта кыйналбай атасызбы? Аз көрөсүңөр да. Машалла. Сизге рахмат. Биздин көрүүчүлөрдү сыйлап, мени сыйлап, макул болгонуңузга. Кеттик, канаке, туугандар. Комбайн кандай иштейт, буудайды кандай жыйнайт, чогуу көрөбүз, жүрүңүздөр. Ичи аябай ысык го, Жумабек ага. Бир 40 градустан жогору экен го. Супу жокпу жаныңызда? Коюп алдыңызбы? Ден соолукту караң. Кеттик, туугандар. Комбайнда, бисмилла. Жылдан бери комбайн айдайсың? 5-6 жылдан бери. 5-6 жылдан бери. Ушул комбайнды айдайсың? Жакшы комбайн. Ата кесипкен да сизге? Жакшы, берекесин берсин. Таптаза кылып оруп коюпсуз го. Көрүп атасыздарбы, комбайн оруп жөнөдү буудайды. Буудайлар быйыл кандай экен, Жумабай ага? Орто. Орто. Өтө жакшы эмес, өтө жаман эмес. Дыйкандын даягына карайт да. Саманды дагы чогултуп түшүрүп коет экен комбайныңыз. Ошентсе, быйыл саман бир 180 сом турбайт. 1 гектарды примерно канча саатта орупту, эгер техникаңыз жүрүп турса? 1 саат, 1,5 саат. 1 саат, 1,5 саатта. 2 саат кээ бирде. Бул комбайныбыз бузулбасын, эгер бузулган болсо, кыйла мээнетти талап кылса керек. Оңдолушу. Көрүп жатасыздарбы? Буудайды буудайга, саманын саманга, топонун топонго кошуп кетип атат комбайн. Жумабек агайыбыз жакшы бир кесипти аркалаган экен. Элдин кызматында ысык ысык дебейсиң, суук дебейм мына. Тиги жогоруга чыгып келатабыз сиздер менен. Экрандан алыстабай туруңуздар, качпай туруңуздар эч жакачы. Тигинде самандарды топтоп таштап, каптарына буудайды бөлүп салып атат. Эшикти ачканга болбойт. Ичине бир аз чаң киргенине байланыштуу ичине жаап коюп атабыз. Канча балаңыз бар, ага? Төрт балам бар. Бир? Төрт, төрт. Төрт бала. Ой, о. Жакында төрт жигит буюрса. А, жакшы. Азыр. Аз. Жумабек агабыздын төрт баласы бар экен. Айылда эң керектүү инсан. Комбайнды айдайт. Баарыңыздар билсеңиздер керек. Жана айткандай, Айтматов агайыбыздын, атабыздын чыгармаларында түшүм жыйнаган инсандар кандай авторитет болсо, Жумабек агабыз 2021, азыркы 21 кылымдын авторитети. Мындай чыкканда агабыздын иши бүт болот. Жерди да карап кетишиңиз керек экен да, кайсы жер түбөк, бишак, ошого карап көтөрөт анан. 1 гектардан примерно канча буудай чыгып атат орточо сиз десеңизде? Орточо дыйкандын баары бир караганда жерлер боюнча ушундай болду. Бүгүн билем, атман этип кетип берет. Орто эсеп менен жакшы да берип атат. 1,5 тонна, 2 тонна берип атат. 2 тонна. Жакшы болгондор жакшы болуп атат. Муну бүткөндөн наркы кандай түшүп берет, аны өзү бар бүткөндө билет. Быйыл кечирээк эмеспи буудайлар? Эрте башталып кетти. Эрте башталдыбы? Туугандар, 36нын дарбыздары эми даяр болуп калыптыр, көрө атасыздарбы? Чоң чоң болуп чыгып калыптыр. Кыжалат болбой жашай бериңиздер. Дарбыз Өзбекстандан келет, Жамал Сайдан келет дебейчи. 36нын дарбыздары чыкса, билесиңер. Биринчи терме бүткөндөн кийин экинчи теримде уже 100 сомго үчтөдөн алып каласыңар. Азыр 100 сомго бирден алсаңыздар, кийинчерээк 100 сомго үчтөдөн аласыңар. Өзүбүздүн дарбыздар да. А. Кролик таза дарысы. Дары жебеген. Эмне менен алектенесиз? Сколько конвой же башка дыйканчылык, үй чарба? Дыйканчылык. Азыраак дыйканчылык. Ушу көбүнчө эле кесип, техника, ушу комбайн. Ушу менен. Азыр чыксаңыз бүттү экен да. А чыгып түшөбүз. Бул кесипти атаңыздан үйрөнгөнсүз. Карап, жанында жүрүп эле. Оңдошуп. Комбайнын айдап баратып, адам ушундай эки жакты бүт бат бат, тез тез карап кетиш керек. Алдыны, артыны, комбайндын алды кандай кетип атат, жердин тегиздигине, саман кандай түшүп атат, кыскасы, аябай чоң күчтү талап кылган өнөр, иш десек болот. Ысыктыгын өзүңүздөр көрүп эле жатасыздар. Жумабек агабыздын ишине тапканына береке берсин, албетте. Тегиз жерлерди бүтүп, андан ары сол тарапты көздөй кетебиз дейт. Кайдарды, кудайларды аркалап көрүп атасыздарбы? Агабыз мындай айланып, айланып, артты, алдыны карап, карап. Ой, ага, 1 гектарга канча солярка тура кетет? Грубо 30 литр тура кетет. 30 литр менен бүттү. Канча литр, канча сом менен ороз? Азыр 6000ден оруп атат. Гектарын 6000ден ороз. Бир күндө канча гектар ороз орточо? Эми ар кандай, кээ бирде 5 гектар, кээ бирде 2 гектар. Көрдүңүздөрбү? Абамды. Кээ бирде 10 гектар оруп калат. Тегиз жакшы жер болсо, тегиз. Анан кайракы да жакшы орот. Кайракыны, анан сабактарда ичкечки болот дейт да. Ичкечки болот, анан чөп жок. Бул жакта жакшы иш болот. А бул жакта эми орбой кетип калсаң, элге да туура келбей калат. Ооба, туура айтасыз. Эми кыйналып, чөптү оруп жүрөбүз. Бир сезондо канча ай ушул комбайн менен алектенесиз? Эми ар кандай, 1,5 ай, 2 ай жөнүндө ремонт кылабыз. 2 ай, 3 ай ремонт кылабыз. Өз иштеген сезонубуз 1,5 ай, 2 айда ашпайт. Канча, бир эле комбайн барбы үйдө? Эки комбайн бар. Эки комбайн бар. Бирөөсүн иниңиз минип жүрөт. Бирөөсүн иниңиз минип жүрөт. Жогору, сол тарапта. Атаңыздар көзөмөлдөп турат, жогорудан карап. Жардам керек болсо жардамдашып. Жакшы. Ошо ата энебиз, атабыз баары чыгып кетти. Кесип калды. Оролбой калган жерлерде кичине токтоп турат экенсиз, а? Көрүп атасыздарбы, калың болсо, чөп көп болсо, комбайнды бир аз коюп турат экен. Кудайларды алып кирип кеткенден кийин андан ары жүрүп жөнөй берет экен. Жогорку тарапка чыгып келип калдык биз азыр. Азыр эми акырын артка кайтабыз. Кыскасы, Жумабек агабыздын иши ушундай. Күндө эртең менен эрте туруп башталат, кечке чейин кудайды ормой, жыйнамай. Элдер артында ой-чүтөш тас катар тизилип турушат. Биз тарапта ал тарапка өтпеш. Акырын көтөрдүңүз. Акырын көтөрдүк, а. Эң кылбас. Эң кылбас. Биз жогоруга чыгып, акырын бурулуп кайттык артты көздөй. Азыр түшүп барсак, ошол менен бул жерди бүтөт экен Жумаев агабыз. Тетиги сиздин жардамчыңызбы же жер тээчиби? Досум болот. Досуңузбу? Дарбыз экен. Квартира менен таштады. Азыр ылдыйга түшөсүз, куюп бересиз кудайды. Кийин каяка кетесиң? Кийин беркисечебиз. Жанаша турган. Жанаша. Чөптүгү. Эле кыйнайт экен ол жер. Кыскасы, комбайныбыз жүрүп турса эле карасыбыз түтүп чыгып кетет экенсиз да. Буюрса. Башка мазар койгонго бир аз чыгып атат, бир аз чыгып атат. Будайды оруп бүттүк, туугандар. Азыр акырын төгөт ал жерге. Канча будай чыгыптыр, жүрүңүздөр, көрөлүчү. Комбайнчынын дагы мээнети күч экенин көрдүңүздөр. Тетик будайды көрүп атасыздарбы? Арпа экен эми, то есть будай эмес экен. Эгер мен адашпасам, арпа экен. Комбайнчы Жумабек агам айтышынча, где-то 1 тонна 700дөй арпа чыгыптыр. Азыр акырын төгүп берет, тетиги портердин экөөнүн бирөөсүнө төгөт, анан алып кетет. Эти самандарды көрдүңүздөрбү? Саманды ушинтип таштайт. Азыр ушул оруп бүткөн жерден жанаша эле тетиги будайга түшөт кайра. Агам төккөнү чыгып кетип атат. Портер агам зверь экен. Ичинде жүк жок болгондо байланыштуу кичине силке ойноп атат. Баштады. Азыр акырын тетигини турлап арпаны төгүп берет. Көрдүңүздөрбү? Мына ушундай. Бүгүнкү берүүбүз ушундай. Көңүл бурганыңыздарга баарыңыздарга терең ыраазычылык, рахмат. Жумабек агамды колдоп, коштоп, комментарийге жазып койсоңуздар, биз аябай кубанычта болобуз. Ага, рахмат.